Коомчулукта сизди күчтүү экономист деп билишет да, бирок 2010 жылдан бери Акылбек Жапаровдун бийликтен же кызматтан жолу болбой жүрүшөт деп коёт экен да. Муну эмне үчүн айтып атат деп ойлойсуз? Эми 2012 жылы, 11 жылы мен парламентте бюджет финансы комитетин башкарып атканда эки финансы министри отставкага кетти, комитетке келбей эле. Анан биз ошол убактагы президент менен сүйлөштүк. Мен айттым, өтө коопсуз боло турган нерселер болуп кетиши мүмкүн. Финансы министринин бир жакшыраак кишини шайлап, анан иштеп кетсеңиз жакшы болот эле. Мен оппозицияда биякта эле жүрүп турайын. Десем болбой, келерки 5 жылдыкта сен дагы эми мурун Бакиевдин ордунда 3 эсе бюджет көтөрдүң элең, мен убагымда жок дегенде бир 2 эсе 2 жылда көтөрүп бер. Андан кийин анан сен экөөбүз же премьер бол, же руководитель администрация бол, анан президенттикке барасың деп экөөбүз кол кармашып алгандыктан мен 12 жыл аяка баргам да. Тилекке каршы ушул жанагы Кытайдын убадасын аткарбай койду да кийин. Убадасын аткарган жок, эми ал Кудайдын астында өзүнүкү да. Мен президенттерге ишенген кишимин да. Алар бийликтин башында тургандан кийин, тем более ал убакта конституция өзгөрө элек болчу. Алар баарын чечип атканда. Тилекке каршы ошол эркинде өзүнүн принциптерине, сөздөрүнө турбай жана экспортный, импортный банктан Кыргызстан келечегин, элдин, экономиканын келечегин тупик алып баратканын көрүп, мен ал кишинин кайгынан түшүп калдым да. Анан эми азыр болсо өзүңүздөр көрүп атасыздар, саясат орду менен жаңы ордуна келип калтат, саясий стабилдештирүү болуп атат. Мен азыр парламентте дагы өзүмдүн толук мүмкүнчүлүгүмдү пайдаланып жүрөм. Сооронбай Шарипович менен кез-кези менен жолугуп турабыз. Экономикада болгон биздин сунуштарыбызды агиши алганга даяр экенин айтып жүрөт. Эми көрөбүз астыда дагы эмне болот экен. Сизди азыркы премьер-министр Мухамбеткалы Абылгазиевдин ушу экономикалык багыт боюнча эң жакын кеңешчиси деп айтып коюшат экен да. Чынбы? Бүгүнкү күнү официалдуу түрдө эми баягы мен депутат болгондо бейрасмий кеңешчиси экенсиз да. Өзү көп айтып калат. Ушу Акылбек бир чети байкеси болгон, бир чети Акылбек Өсөнбекович дагы көп мага акыл кеп кеңешин айтып жүрөт деп. Мен андан тартынбайм. Бирок тилекке каршы колдонуп атабы жокпу сиздин кеңеште? Тилекке каршы биз кеңеш беребиз да. Кеңешчилердин бир жаман жери бар. Жакшы болсо алардын аттары чыкпайт, жаман болсо ошо кеңешчи күнөөлүү болот да. Бул илгертеден бери азыр бул жагы келе аткан нерсе. Кандай болуп атат, макуланды. Тилекке каршы көп нерселер, көп кеңештер турмушка ашпай атат. Анткени бүгүнкү күнү эки премьер министр, эки шаардын мэри, бир топ кишилер түрмөдө отурат. Аткаруу бийлигинде мен жана башында сиз экөөбүз айтып кеттик, профессионалдык деңгээл аябай ылдый түшүп кетти. Ошо түшүп кеткен күнү дагы ошолор чечим кабыл албай, бирөөдө кол койбой, азыр баары эле мындай көлчүккө батып бараткан сезимди коюп атат да. Мен ошон үчүн сунуштап атам азыркы премьер министрге, президентке, спикерге, бул Дэн Сяопин убагында ошо жана культурный революция дегенден кийин элдин баары коркуп эмне кыларын билбей атканда вести за руку деген принципти киргизген да, чоң чоң проектилерди колдон кармап алып өзүлөрү сүйрөп алып кетиш керек да. Мына ошондой принципке өтүп, анан ушу укук коргоо органдарын, экономикага болгон кесепеттерин, терс кесепеттерин баарын жойбосок, тилекке каршы биз азыр астыкка жыла албайбыз да. Мен айткан кеңешим баарын угуп атат дегенден алысмын, бирок ошону укканына дагы рахмат. Анткени айрым премьер министрлер биздин менден Медведев акыл сурап атат, Машинов деген акыл сурап атат деген премьер министрлерди эле көргөнбүз. Эми бизден уже 30 премьер министр болбоду, ошо премьер министрлер даже акылга көнбөй жүргөндөрү бар эле да. Мына эми 1.5 жыл болуп калды, өткөндөгү мына бюджетти уже көрүп билип калганын көрүп атабыз. Бул бир жерден азыркы иштеп аткан президент Сооронбай Шариповичти айтып коюш керек, бул премьерди жакшыраак такшалтып бир коргоп, анан дагы 1-2 жылдан кийин майнап чыгабы деген бир үмүтү барго деп атам да. Бирок ошончолук ишенич болгондон кийин ошону акташ керек. Ага эми эрк керек болуп атат, дагы күтө турайлы, көрөлү. Негизи генерал болууну эңсебеген солдат солдат эмес. Туура. Анан сиз премьер министр боло турган абалда жүрөт, бирок боло албай атат деп коюшат да. Болгуңуз келеби, жокпу? Баары, мен эми 55 жылдан бери ошого даярданып келе атам да. Такыр жолуңуз болбой койду? Жок, эмнеге жолум болбой койду? Мен биринчи вице премьерге чейин жеттим. Премьер министр боло элексиз. Эми буюрса деп коелу, ал дагы астыда 92 жашка чыккан махаткир деле премьер министр болбодубу кайра? Үмүт бар. Үмүт бар. Биз ошого даяр болушубуз керек. Премьер министр болуп туруп, андан кийин үйрөнгөн болбойт.
Мага окшош кишилердин бир он чактысы бар, ошолордун баары менен сүйлөшүш керек. Жакында 14 сентябрда туулган күнүм экен, президент менен Сооронбай Шарипов менен кабарлашып отурсак айтып калды. Сизден кийин ошо мурунку убактылуу өкмөт менен жолугушкан таам деп калганда мен тамашалап калдым. Эми мурункулар менен эле жолугуша бербей, мурунку премьер, мурунку спикер, мурунку өкмөт менен эмес, келечекте боло тургандар менен жолугушпайсызбы? Балким мен сиз менен чогуу мына 95 жылдан бери бири-бирибизди билет экенбиз, бирок мага окшош дагы 7-8, 10-20 жакын бала бар. Ошолордун баарын топтоп, келечекте кандай Кыргызстан каяка жылат, ушул балдарды кайсы жерге коюп, такшалтып өстүрүп алсам деп, ушул жагы менен дагы алек болсоңуз жакшы болот эле деп айткан сунушума көнөм дегендей кылып калды. Эми дагы бара келе жатканда көрөрбүз да. Сөзсүз эле турда эми баягы премьер же спикер же президент болуп анан мен турмуштан рахат алам же болбосо ошондо бейишке чыгам дегенден алыс болуш керек. Бирок ошондой убакыт келип калса сенин толугу менен 24 сааттын 18 саатын иштешиң керек да. Ошол эле 2009 жылы сен премьер болуп каласыңбы деп президент менен биз 2 ай Кыргызстандын баарын кыдырганбыз Бакиев менен. Мен ошол ретинде айткам, мен үйгө дагы барбайм. Раскладушканы коюп коем дагы 18 саат иштегенге мен даярмын. Мен резиденцияңызга дагы көчпөйм, мен өкмөттүн жанында үйүм, ошол эле жерде жашайм, иштейм деп мен иш планым барын тең ал кишинин столун өткөзүп бергем да. Азыр мындай регионализм факторун алганда жана башка бир саясий күчтөрдүн активтешкенин алганда, мындай өзүңүз дагы учкай белгилеп өттүңүз, президент менен дагы маал менен жолугушуп тураарыңызды, кеп кеңеш берериңизди. Жакынкы 1-2 жылдын аралыгында сизди премьер-министр постунан көрө алабызбы, жокпу? Кыйыныраак го, анткени 20 жылдын парламенти кандай болуп түптөлөт. Ошого жараша болот да. Бул биринчиси. Экинчиси саясий кырдаал каяка алып келет. Саясий кырдаал өтө курчуп баратат. Анткени 2023 жылы карыздын эң чоң көлөмдөрүн төлөй баштайбыз. Мына быйыл эле 28 миллиард сом мына 20 жылы төлөгөн атабыз. 2023 жылы 28 миллиард эмес 38 миллиард төлөйбүз. Бул билим берүүгө караганда көбүрөөк акчаны төлөй баштайбыз. Эң негизги чокусу болот да. Эң чокусу ошо 2003 башталат дагы 2027 жылы 402 миллион доллар төлөйбүз. Анан ушуга жараша элдин дагы талабы күчөш керек деп атам да өкмөткөчү. Профессионалдар келиш керек, тууган урук келбеш керек, жердештер келбеш керек. Анан түштүк түндүгүнө карабашыбыз керек. Бул арабага азыр арабаны тартала тургандарды чиркеп алып, анан астыга кетишибиз керек да. Мына биз ошондой 2005-2008 жылга чейин байкап көрсөңүздөр, ошондой принцип менен иштегенбиз революциядан кийин. Ошол эле Мелис Эшимкановду билесиздер, мына КТРКга барган, Өмүрбек Субаналиев МВДга барган, ошол эле Адахан Кимсанбаевич вице премьер, госсекретарь болгон, Акмат Келдибековду, налоговойго Марат Султановду Минфинге алып барып, ар бир өкмөттүн мүчөсү өзүнчө бир личность болгон да. Профессионалдар келген. Ар бир өзүнүн тейлеген жеринде, өзүнүн огородунда ошол эки жерден сарняктарды чыгарбай жакшынакай иштеп, анан экономика астыга жылды эле да. Азыр ошондой заман келатат. Эгерде ошондой талап күчөсө, анда биздин дагы профессионалдардын дагы баагы ачылат го деп коем. Мына бизде Кытай элинде айтып коет экен, ушу бата берип атканда, саясатка чоң тепкичке бараткан балдарына, кыздарына бата берип атканда, ушу сен таланттарың менен элдин каалоосу туш келсе деп, замыкание болсо депчи. Мен тамашалап калам, мына Икрам Сатаровичтин багына ошо замыкание болду. Мына 5 жыл бизди башкарды да. Тиги киши башкарбай эле үйүндө жатты. А киши эми колунан келгенче башкарды да, көрдүк да. Аягы эмне менен бүткөнүнчү. Бирок ошондой замыкание болду. Буюрса, биз дагы ошондой замыкание болсо, ошого даяр болуп турушубуз керек. Акылбек Үсөнбекович, негизи мындай эл тааныган публичный адамдардын жеке жашоосу дагы элди кызыктырат да. Сиздин Кыргызстанда баягы эң бай адамдардын катарында билишет, бирок сиз байлыгыңыз жөнүндө сураганда дайыма жубайыңызды алдыга түртөсүз да. Демек жубайыңыз экономикалык жактан, каржылык жактан сизге караганда алда канча билимдүү, жөндөмдүү, сиз анын аркасында деп айтса болобу? Мен макроэкономика боюнча адис болсом, мен келинчегим микроэкономика боюнча да, бизнес саясатында чөйрөсүндө ал бизнес боюнча күчтүү сөзсүз түрдө, анткени бизнестин өзүнүн мыйзамдары бар. Ал жерге
бөлөкчө подход керек экен. Өлкөнүн акчасын башкарганда бөлөкчө, өзүңдүн жеке акчаңды башкарганда бөлөкчө принциптер ойнойт экен. Татнакайлы орус тилден адабиятынан мугалим болуп иштеп атканбыз. Анан Советтер Союзу жоюлгандан кийин мына азыр Челноктогу болуп көрдүк. Анан кийин өзүнүн бизнеси менен бутуна туруп кетти. Акыркы мына 10 жылдын ичинде 1 миллиард сомдон ашык акча төлөдү да. Өткөн президент чиновниктердин үй бүлөсүнөн эң көп салык ким төлөдү деп ошо как раз АКСнын СМБнын ичинде бир жигит барган, мурун менде ассистент болуп жүрдү эле. Ошо жигит Дайыр, Токой Дайыр деген жигитибиз. Ал ошо айтты, анализ кылып бүтүрүп алып барсак, жеңем биринчи орунда экен салыктын төлөгөн боюнча. Анан тиги президент күлүп койду дейт, булар ушундай депчи. Ошол сыяктуу менин үй бүлөм ал бизнес менен алек болушат, саясатка аралашпайт. Мен дагы ошо бизнеске аралашпаганга аракет кылам да. Билген нерсени жазаш керек ар бир адам. Жубайыңыздын бизнеси эгер мен жаңылбасам жана таттуу конфет, момпосуйларга байланыштуу болсо керек. Туура, биз көп жылдан бери ошо Россиядан, Украинадан конфеттерди алып келип ошолор менен алек болуп жүргөн. Жакынкы акыркы 2 жыл 3 жылдан бери ушу айыл чарбасына дагы көбүрөөк көңүл берип атабыз. Азыр ошо алма боюнча бак дарактарды тигип, багбанчылык бизнесине киришип, көбүрөөк көңүлдү азыр ошо жака буруп атат да. Айрымдар айтып калышат экен да, ошол Кыргызстанга кирген жана таттуу момпосуйларды мындай монополизация кылып алган Акылбек Сөнбековичтин жубайы гана эң көп көлөмдө алып келет депчи, бул чынбы? Бир 2 жыл мурун чын эле ошондой болчу. 2 жыл 3 жыл мурун тилекке каршы азыр контрабанда аябай катуу кирип кеткендиктен биз 3 жылдан бери мен кийип айтып жүрөм, бизде Казакстанга караганда салык саясаты артта калып, транспортный расход болгондуктан элдердин баары Алматыга алып келип, анан кайра контрабанда алып келе башташты. А мен саясатта жүргөндөн кийин салык төлөп, контрабанда менен алек боло албайбыз. Мунун баарын төлөш керек да. Ошондуктан акыркы убактарда ушу айыл чарба продукциясына кызыгып жүрөт. Тиги жерде болсо эми Кыргызстанда чыкпаган конфеттерди алып келип, ошолор менен алек болуп жүрдү да. Биз эми арак, спирт же болбосо нефть менен алек болгон жерибиз жок. Бирок ошо жаатында бир топ жакшы мындай дистрибьюторский торговый компанияларды бутуна тургузуп иштеди. Бул жагынан келгенде мисалы балдарыңыздын арасында дагы ишкерчиликке аралашкандар барбы? Жок, кызым дагы, балам дагы ошо апасына жардам беришет, иштешет. Анан мисалы ошол эле балам Пекинский технологический университетти бүтүп келгенде Кытайдан аяктаган экен да. Кытайда 7 жыл жүрдү, ошол жактан окуп. Анан жалгыз бала болгондуктан чыкырып алдык эми биздин жаныбызда болсун деп, же болбосо ошо Кытайда банкка чыкырышкан, жана өнүктүрүү банкына чыкырып ошол жактан орун берейбиз деди эле. Мурун АБРде вице президент болуп жүргөн Кытай, азыр ошол жакта Перу вице президент, мурун Кыргызстанга келип жүргөндө көргөн экен. Бирок бияка келип азыр өзүнүн ошо бизнестери менен апасына да жардам берип, өзү азыр цифровой экономика жаатында иштеп жүрөт да. Алма Шашанович убагында биздин семьяны билип жүрчү, эми кетеринде эле жылкы теппей, итергөй эле, жылан чакпай эле асылып калды. Же болбосо билчү эле, анан ушуну мен саясатка алып кетейин, жанымда жүрсүн десе балам болбой койду. Жок, саясатта биздин үй бүлөдө бир эле киши болсун, биз өзүбүздүн оокатыбызды кылып жүрө берейли. Неберелериңиз барбы? 2 неберем бар, азыр Таята тайынебиз. Өз баладан таттуу болот. Алар эми таттуу дагы болот экен. Алар үчүн негизи эле эмнени берип кутуларыңды билбеген үчүн кыргыздар не берем деп айтып коюшса керек. А так жакшы, балдарыбызды ошолор менен көбүрөөк тарбиялап атабыз. Тилекке каршы кыргыз кинолору, интернет аймагы бүт бар орус тилинде, англис тилинде болгондуктан алар ошо орус тилин анан англис тилин ыкташып кыргызды мени менен сүйлөшүшөт да. Таятасы болгондон кийин биз эми үйрөтүп атабыз кыргызча, колубуздан келгенче.